Қазақстандық мушкер Жасулан Акимжан Бусурманкул Абибайыт уулу менен боло турган беттештен жаракат алып четтеп калды. Бул тууралуу мушкердин командасы Арлан ММА'дан кабарлашты. Күйөрмандарга маанилүү кабар. Биздин командабыздын мушкери Жасулан Акимжан машыгуу жыйыны маалында жаракат алгандыктан келе жаткан 18 февралдагы беттешине чыга албайт. Атаандаштан, Eagle FC уюмунан жана жалпы күйөрмандардан кечирим сурайбыз. Биз бул беттешти сактап калууга мүмкүнчүлүк бар деп үмүт кылганбыз. Бирок тез арада дарылоо керектелип калды. Андан ары мушкерибиз калыбына келүү үчүн дагы убакыт керек. Мындай кырдаалдан эч кимдин кепилдиги жок. Биз казакстандык баатырдын алдыда дагы кур үчүн мушташууга мүмкүнчүлүгү болот деп үмүт кылабыз. Бардыгыңыздарга колдоо сөздөрүңүздөр үчүн рахмат деп жазышты. Ал эми биздин мушкерибиз Бусурманкул Абибайыт уулу үчүн жаңы атаандаш табышты. Ал буга чейин Eagle FC уюмунун жарым жеңил салмагында чемпион болгон Расул Магомедов менен мушташа турган болду. Бул эки спортчунун ортосундагы тиреш Eagle FC 45 мелдешинин эң негизги беттеши. Ал 18 февраль күнү Москвада өтө тургандыгы айтылган. Расул Магомедов өз салмагында өтө күчтүү мушкерлерден десек жарашат. Карьерасында Герги Шахру Рамазанов, Жора Айважан жана Чоршанбе Чоршанбиев сымал каршылаштарын жеңип алган. Бирок Бусурманкул нокаут менен жеңген Руслан Иманбаевка 3 буштук ыкмасына кабылып утулуп калганы бар. Карьерасында жалпы 13 беттеш өткөрүп, анын 3-өүндө жеңилип калган. Бусурманкулда болсо 14 жеңиш, 3 жеңилүү жана 1 тең чыгуусу бар. Кыргыз мушкери эми жаңы каршылашына жараша ыңгайын карап машыга баштайт. Беттешке аз гана убакыт калды.